Горят огонь. Болгон ушул. Үй күйүп атат экен, а? Ким? Мына биздин заправкалар өрттөнүп атат. Тажиктер баары өрттөп кол салып атат. Биздин кыргыздын военныйлары мына 4 күндөн тосуп элди, военныйды да өткөрбөй жатат. Элди да өткөрбөй. Элди да өткөрбөй жатат келген помощьту. Бизде милиция кызматкерлери баардыгы ордунда туруп атат. Коомдук тартип үчүн, бул жерде чек ара маселе үчүн бүт колдон келгенин бүт кызматкерлер, күч органдары аткарып атат. Мына көрүп атасыздар, бияк өрттөнүп атат. Тияк өрттөнүп атат, биякта атыш чыгып атат. Бирок биз граница, кыргыз элинин границасы үчүн баардык тик турабыз, буюрса. Машина. Жанында адамдар, карасаңыз, жанында эле. Ана машиналар. Э, ана жактан келип атат, эй. Тажикстан келет. Ояк Тажикстанбы? Жок, бирок кыргыздын жери да. Ана күйүп аткан жер кыргыз. Бул эмне эле? Үй экен, а? Магазин экен, магазин. Магазин жок да айтты, э. Жол, Жол магазин бар да. О, жолдун бери бети күйүп атат, жолдун бери бети. Үй экен, а? Жолдун бери бети.